Дагы бир жолу кутмандуу күнүңүздөр менен, кадырлуу телекөрүүчүлөр, сиздер көрүп жаткан Ала-Тоо 24 каналынын ИЛГЕРИ программасы өз ишин улантууда. Айтсак, пандемия башталгандан тарта авиакаттамдын ишине дагы бир топ таасирин тийгизип, сырттан келгендерде дагы чет өлкөгө авиакаттам аркылуу чыккандарда да кыйынчылык тартууда. Аны менен катар эле коронавируска байланыштуу бир катар алгоритмдер иштелип чыккан. Кече жакында эле Европа өлкөлөрүндө катталган коронавирустун жаңы штаммына байланыштуу алгоритмге өзгөртүүлөр киргизилген. Алдыда дал ушул алгоритм тууралуу сөз кылабыз. Студиябыздын коногу жарандык авиация агенттигинин коомдук кеңешчиси Кайрат Итебаев агайыбыз. Кош келипсиз. Жогоруда айткандай эле бүгүнкү күндө мына жаңы алгоритм иштелип чыкты. Ушул боюнча токтолсоңуз. Бүгүнкү күндө биз каттар жасап атабыз. Росавиацияга жаздык. Биздин ошо негизги максатыбыз ошо регулярдык, үзгүлтүксүз рейстерди көбөйтүү. Мурунку калыбына келсе баа дагы түшөт да. Биз эми жарандык авиация агенттиги негизи биздин милдетибиз бул учуу коопсуздугун ошого стандарттарын киргизип кепилдеп берүү. Баа боюнча биздин тейлей турган мындай укугубуз да жок, андай адис тегиз да жок да. Анын баягы аба транспорту боюнча саясатын жүргүзгөн биздин жогоруда турган мекемебиз бар, транспорт министрлиги. Бирок элге маалымат катары айтып коеюн, баанын кымбатталышынын себеби ошо монополдук басымдуулук болуп атат. Орусияда Аэрофлот баягы басымдуулук кылып, алар баягы өзүнүн талаптарын коюп атат. Биз Кыргызстандан чыгып кеткенге кызыккандыктан кийин алар ошо бир эле жолу учканга мүмкүнчүлүк берди. Кыргыз тараптан, Орусия тараптан эле ошондой. Жумасына бир эле жолу бирден учабыз. Регулярдык рейс. Андан тышкары мен Москваны айтып атам да, Бишкек Москва, Ош Москва. Анан 6 чартердик рейс берилген. Бирок чартердик рейсте биз өзүбүздүн учагыбыз менен Кыргызстанда катталган авиатрафик менен жүргүнчүлөрдү ташууга бизде мындай бөгөт коюлган да. Биз азыр бош учуп атабыз. Ошо 6 чартер берсе анын үчөөсүн, экөөсүн бош учуп, анан ал жактан бияка ташып келе жатат да. А бирок сурак ошо сурап билеттерди көбүнчө ошо Бишкектен Ошко, ой, Бишкектен тиги Москвага сурап атышат да. Ошон үчүн бул Аэрофлот өзүнүн баягы баасын коюп, баягы монополдук бир кандайдыр басымдуулук болуп атат десем жаңылышпайм да. Бул биринчиден, ошон үчүн азыр бул пандемияга байланыштуу алар өздөрүнүн талаптарын коюп чектөөлөрдү киргизип атат. Оперативдик штаб иштеп атат Россияда. Аэрофлоттагы, Росавиациядагы ошол жака ыйгарып атат. Анан биякта элге түшүндүрүп коеюн, негиздеме деген бар. Негиздемени баягы чартердик рейс менен учуп атканда ошо бияктан сурашат да. Аэрофлоттун өкүлү сурайт. Бишкектеги Аэрофлоттун өкүлү сурайт. Ал тияка барганда баягы тандап гана текшеришет да. Бул Аэрофлоттун өзүнүн чыгымы. Көбүрөөк киши чыгып калса кайра өздөрү бекер бияка депортация кылыш керек болуп калат да. Ошон үчүн булар жанагы Росавиациядагы оперативдик штабта Россияга ошо ыйгарып койгон. Жүргүнчүлөрдү ташыган авиакомпаниясыначы. Алар бир 3-4 компания азыр учуп атат бүгүнкү күндөчү. Бул жанагы S7, Российская авиалиниянын бул Аэрофлот учуп атышат. Ошо Сибирдин башка шаарларында дагы ошондой чектөө менен учуп атышат. Булардын өздөрүнүн да сайтында турат, элчилигинде Россиянын ошо кимдер гана уча алат. Бул жанагы жогорку кесипте $130,000, ой, $130,000 алган айына ошолор учат. Экинчиден бул жанагы дипломаттык статуска ээ кишилер учат. Үчүнчүдөн баягы лечение. Төртүнчүдөн баягы үй бүлөсү бар, жанагы ооруп калган, же болбосо Орусиянын жарандыгы бар, ошондойлор гана учат деп негиздемени ошого берип атышат да. Тилекке каршы ушундай болуп атат. Бирок башка мисалы үчүн каттамдарды карасак, ошол эле Турция менен же болбосо ошол эле Араб Эмираттарына андай чектөөлөр жок. Баалар баягы кичине бир 10-15% көтөрүлбөсө баягы мурункудай эле да. Демек жүргүнчүлөр мурунку эле калыбында. Бул башка каттамдар боюнча айтып атам да. Түшүнүктүү. Эми ушул жаңы алгоритмдин иштелип чыгуусу тууралуу сөз кылып атабыз. Эмне себептен жаңы алгоритм иштелип чыкты? Мурунку менен азыркынын айырмасы кандай? Ошо жанагы оору күчөгөндүктөн булар баягы жаңы мындайдыр бир жоболорду, эрежелерди киргизип атат. Азыр бизде бийлик мына дагы сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атат, аракеттин көрүп атат.
шайлоого чейин өзүңөр билгендей баягы көп тааныбай сүйлөшүүлөрдөн кичине мындай алысыраак болуп чыккан. Бирок ошого карабастан биздин жанагы спикерибиз Талантбек Мамытов, Новиков мырза, вице-премьер-министрибиз барган, өзүнчө барып сүйлөшүүлөр жүргүзгөн. Мына эми 10-январдан кийин, шайлоодон кийин президентибиз илгимдештирип, азыр инаугурациядан кийин дагы сүйлөшүүлөрдү көтөрөбүз. Эң негизги биздин максат ошо бара-бара жайга чейин мурунку калыбына келтирүү да, регулярдык реестрдечи. Анан Кыргызстанда мындай болуп атат да, бизде атаандаштыкты жүргүзө албай атабыз да. Биздин флот эми 8 эле учагыбыз бар, 8-нүн 6-сы ошо Россияга каттан да учат. Боинг 737 деген мындай орто магистралдуу самолеттор, ал экөөсү болсо баягы Кыргызстандын ичинде гана учкан регионалдык самолеттор да, эми жашы 25-тен өтүп калды. Аны ошо элге туура түшүндүрүп коеюн, баягы кичинекей биздин чарбабыз да кичинекей болуп атат, самолеттор, учактар да эскирген. Анан баягы 30 жылдан бери бул системдик кризистен четте калганбыз да, жарандык авиациячы. Азыр эгер өнүктүрөлүк десек, бул жакшыраак көңүл буруп, өкмөт жактан, эл жактан кичине сабырдуулук кылып, түшүнүп, бизди колдоп бериңиздер деп атабыз да. Азыр ошо дүйнөдө башка мисал жок экен да. Улуттук авиа компания болмоюнча баягы авиация тармагын өнүктүрүү бул аябай кыйын экен да. Анан башка мындай модель жок. Ошон үчүн биз кайра же болсо ошо улуттук авиакомпанияны өзүнүн калыбына келтирип, иште биз өзүбүздүн жакшы мындай реформаларды жүргүзүш керек да. Тилекке каршы 2008 жылы бул макам алынып калган мыйзамдан Кыргыз Республикасынын. Анан азыркы күндө жеке менчик эле ошо бир гана жүргүнчүлөр ташыган авиатрафик тезжет калган. Тезжет эми баягы ээлери бир эле. Анан тилекке каршы биздин азыр улуттук дейбизби, мамлекеттик жүргүнчү ташыган авиакомпаниябыз жок да. Алардын учактары жок. Бар болсо дагы азыркы күндө алар баягы предбанкротный состоянияда да. Ошондой азыркы күндө биз дагы ушу жана кара тизме боюнча сурооңуз бар беле, ошо боюнча айтып коеюн. Кара тизме боюнча иштерди мына жаңы команда келди. Англис тилдүү тажрыйбасы бар. Менин дагы кайра ошо 2 айла болду. Чакырышып эметкенден кийин менин колумдан келишинче бекер жардам берип атам. 2012-2013 иштеп кеткем. Анан бул кара тизме проблематикасы боюнча мындай түздөн түз иштеш керек да. Европа биримдиги менен. Ушул Европа биримдигинде 2006 жылдан бери кара тизмеге киргендер боюнча айтып атасыз. Ошо боюнча айтып атам да, бунун терс жагы ушу болуп атат да, баягы лизингке учактарды берүүчү компаниялар бир кооптонуп, анан бир 30-40% көбүрөөк кылып баягы кошуп берет да. Биякта биздин жергиликтүү авиакомпаниялар учак алабыз десечи. Бул бир. Экинчиден мисалы үчүн сырттан келген мисалы үчүн инвестор Пегас кетип калбадыбы? Мисалы үчүн алар самолеттордун өзүнүн бияка каттоого өткөрөлүк десе, ал жакта дагы мындай тоскоолдуктар болду да. Анткени дегенде алар мына мисалы үчүн 250-ден ашык самолету болсо Пегастын, бияка ошого тиги лизингке берген Европанын компаниялары айтты да, силер ал Кыргызстанга койсоңор анда биз баягы силер менен иштешпейбиз дегендей сөз болду да. Анан бул Air Manas болуп бир самолет учуп жүрүштү да, бир самолет коюп, анан өзүнүн Түркиядагы катталган самолеттор менен Бишкек аркылуу учалы десе, орус тарап бөгөт коюп койду да. Кыргызстын гана биз силерге бергенбиз ал жыштыктарды кыргыз тарабына. Кыргыз тарабынан ошого кыргыз тандан каттоодон мына бизден өткөн учактар менен гана учасыңар деп мындай бөгөт коюшту да. Ошон үчүн булар баягы биякта экономикасы жакшы жүрбөй авиакомпаниянын, бияктан чыгып кеткенге муктаж болду да. Air Manas азыр ошо сатып алды эле, азыр кайра ошо жалгыз турат. Түшүнүктүү. Эми ушул коронавируска байланышкан сырттан келгендер боюнча соңку суроо болсун, андан кийин анан ушул авиа агенттигинин иштери тууралуу өтсөк. Ушул сырттан келгендер бүгүнкү күндө биздин өлкөгө киргенде алар эмне менен киришет, кандай документтер менен киришет? Мисалы үчүн ПЦР тесттин жыйынтыгы талап кылынабы? Бул эми маселе азыр бизде биздин шерик атайын ыйгарылган органдар иштеп атат. Бул миграция кызматы, тышкы иштер министрлиги, анан
Биздин саламаттык сактоо министрлиги чогуу биргелеп, алар ошо ПЦР тест менен биякка киргизип атат. Биз деле ошондой талап коюп атабыз. Чет өлкөлүк жарандар Кыргызстанга келе турган болсо, алардын да негиздемеси болуш керек, ПЦР тести болуш керек. Анан азыр кыргыз жарандарына дагы ушундай ПЦР тесттен талап кылуу мындай бир учур келди го деп атам. Анткени дегенде азыр ошо жөндө чечим кабыл даярданып жатат. Мен оюмча келечекте эми ошо вакцина чыкса дагы, вакцинага карата бир кандайдыр вакцина алгам деген кагаз керек болуп калат го деп атам да. Анан эми жалпы биздин калкка, элибизге айткым келет, бул илдетти менен жашаганды үйрөнүш керек. Жаңы мындай доор келди, заман келди. Баягы мурункудай калашынды кирип чыккандайдай тилекке каршы чектөөлөр болуп калды. Бир кандайдыр бир катуу мындай мүмкүнчүлүк мындай шарт болгонун эле гана барбаса, эми дагы бир нерсе айтып коет элем, баягы кичинекей эле жыл чыкса болуп калды да, Кыргызстандан чыкканчы, баягы ийненин көзүндөй эле болуп калды да. Ошондой болуп калды, анткени дегенде бир эле авиатранспорт калды да. Баягы темир жол менен ташыган жүргүнчүлөргө бөгөт салынган. Азыр жок, темир жол менен жүргүнчү ташыганга болбойт. Автоунаа менен жүргүнчү ташыганга автобустар менен болбойт. Ошо бир эле гана ошо рейстер калды да. Мен ошо баарын түшүнүп жатам. Эми ошо транспорттун башка түрлөрүн дагы ачса, бизге жакшы жеңилдик болот эле да, анан эл дагы кичине туура түшүнмөк деп атам да. Азыр эми ошо эми бул баягы аюу менен бир кичинекей бир коёндун ортосунда маек болуп атат да, анткени дегенде экономикасы зор да, билесиздер Россиянын. Анан бир эле флотунда, Аэрофлоттун 300-төн кем эмес самолеттору бар. Анан алар ушундай өздөрү талап коюп атат. Ушундай кыласыңар, ушундай кыласыңар, бааны болсо ошо көпкө чейин чыгарып коюшту. Тилекке каршы 100 000, 130 000 чейин жетип атат. Элдер арызданып атат. Андан тышкары 300 жакын суп агенттер бар, билет саткан. Алар келишим түзүп алып, Аэрофлоттун билеттерин сатып алат да. Анан ошолорго дагы сөздөрү тийип атат. Дагы кошуп сатып атат. Азыр ушундай кыйынчылыкта. Эми алардын дагы бүт эле жаман деп айтпайт элем, дагы көбү ушундай мезгил менен пайдаланып акча таба алалы деген дагы мындай адамдын бир кандайдыр бир терс касиеттери иштеп кетип атат го десем жаңылышпайм го дейм да. Түшүнүктүү, сизге чоң рахмат. Эң негизгиси ушул сырттан келгендер боюнча алып барылып жаткан иштердин баардыгы бул ооруну алдын алууга багытталган иш чара. Рахмат сиздерде, ар дайым ишиңиздер тегиликтер болсун. Бар болуңуздар. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз жогоруда сырттан келген жарандардын өлкөгө кирүүсүнө карата иштелип чыккан жаңы алгоритм тууралуу сөз кылдык. Биздин суроолорго жарандык авиация агенттигинин коомдук кеңешчиси Кайрат Итибаев жооп берди. Ал эми Ала-Тоо 24 каналдын иш илгери программасынан бул күндөгү программасында жыйынтыктайбыз. Кызматта мен Тутан Мелисов болдум. Дүйнөгө кеңири тарап жаткан коронавирус илдетин эске алып, ушул учурда адистер айткан ар бир эрежени тактуура аткарып, оорунун жайылышын алдын алууда ар бирибиз салым кошолу. Өзүңүздү коргоо менен катар башканын да ден соолугун эске алып, жакындарыңыз менен ар убакыт ден соолукта болуңуздар деген тилекти айталы дагы бүгүнкү программаны жыйынтыктайлы. Алда жаңырган жаңы саат кесиптешим Бегайым Бегалиева өлкө аймагынан алынган акыркы сааттагы маалыматтар менен тааныштырат. Биз менен бирге болуңуз.